басканда, плюс кнопкасын баскандан кийин бизде фильтр чыгат. Мынакей, плюс кнопкасын басып атабыз. Бул жерде фильтр чыгып атат. Бул жерден мынакей фильтр кнопкасын көрүп атасыздар. Бул жакта 5 графа, 6 графабыз бар. Сиз ID, BBMS деп турат. Бул жерде бул жанагы сизге берилген логин, ошол логин менен издесеңиз болот. Анткени үчүн ар бир катталган адамдын логини бар өзүнүн. Эгерде логинин билсеңиз, логин менен дагы издеп көрсөңүз болот. Андан сырткары фамилиясы, аты менен издесеңиз болот. Документтин номери бул ID же болбосо күбөлүк номери боло берет. ИНН же болбосо туулган датасы менен. Кайсылары сизге керектүү болсо, ошолорго жазып, фильтр поиск менен колдонсоңуз болот. Келиңиз, мен биринчисин гана издеп көрсөтөйүн сизге. Мисалы, Асанов. Асан. Документтин номерин балким мисалы азыркы учурда жазбай эле коеюн, мен аты менен издеп көрөйүн. Эгерде документтин номерин издеп көрсөңүз, бул дагы өтө ыңгайлуу. Ал үчүн сиз атын дагы, фамилиясын жазбай эле документтин номерин издеп көрсөңүз дагы ыңгайлуураак болот. Ал үчүн жазгандан кийин фильтр поискти басабыз. Система издеп жатат азыркы учурда бизде. Көрдүңүз, бул жактан мынакей толтура Асанов, Асан аттуу кишилер чыкты бул жакта. Бул жерде студенттер да чыгышы мүмкүн, анткени үчүн балким ал студент кезинде эле иштеп да жаткан болушу мүмкүн. Ошол себептен студенттер дагы чыгат, кызматкерлер дагы чыгат. Сиз аларды кантип текшересиз? Бул жакта өзүнчө блоктору бар. Туулган жылы, документ номери бул жерде турат мынакей. Анан ИНН менен издейсиздер. Ушулары эгерде баары дал келсе, сиз аны мынакей белгилейсиз. Бул жакта точка бар. Тоголокчону бар. Ошону белгилеп туруп, үстүндөгү уюмга кошуу кнопкасын басып кошуп аласыздар. Эгерде жок, бул бизге дал келбейт. Негизи эле бул жактан кийинки беттерди да карадым. Алар бизге дал келбейт экен. Биздин адам бул жакта каттала элек экен десеңиз, анда фильтр поискту басканда эле баарын текшергенден кийин үстүндө жаңы кызматкерди кошуу деген кнопкасын басышыңыздар керек. Жаңы кызматкерди кошуу кнопкасында сиз анын паспорт, туулган жылын баардыгын жаңыдан каттайсыздар. А уюмга кошуу, системада бар кызматкерди кошууда болгону анын кызматын көрсөтүп коесуз, паспорттары буга чейин катталган болот. Мынакей келиңиз, азыр мен башынан каттоо жолун көрсөтөйүн. Жаңы кызматкерди кошуу кнопкасын басып атам. Бул жерде ИНН жазышым керек толугу менен. Анан фамилиясын жазышым керек, мынакей. Атын жаздым. Отчествосы бар болсо, атасынын аты деп турат, бул жерде отчествосы бар болсо, аны дагы жазышыңыздар керек. Балким мисалы Асан уулу Асан болсо, анда Асан уулу деген бул фамилиясына кирет. Ошол себептен буну фамилиясына жазып коесуздар. Жынысы боюнча бөлүү сөз түрдө анда белгилешиңиздер керек. Анткени үчүн кызыл жылдызча менен белгиленгендер, мынакей красная звездочка менен белгиленгендерди сиз толтурбасаңыз, анда система аны сактабай коет. Ошол себептен көңүл буруңуздар. Азыр мынакей белгиледим, туулган жылын көрсөтүп жатамын. Электрондук почта, уюлдук номерин жазсаңыз да болот, ошондой эле 996 менен баштайсыздар. Бирок сөзсүз эмес бул жерде. Жарандыгын белгилейсиз, эне тилин, туулгандыгы жөнүндө күбөлүк же болбосо паспорт. Эми кызматкерлердики негизи паспорт болот, ID болот. Же болбосо АН эски паспорттардыкы. Толугу менен номерин жазышыңыздар керек. Логин, паролун тийбейсиз. Кийинки кнопкасын басасыз. Азыр менде бул жерде азыр ката чыкты. ИНН негизи 14 сандуу болуш керек. Ошол себептен мен азыраак жазып койгон экенмин, сиздерге мисал көрсөтөм деп. Азыр мен буну оңдоймун. Так, азыр 1 мүнөт. Жаздым, кийинки кнопкасын басып атам. Көрдүңүздөр, эгерде азыркы учурда сиздердики мисалы ката болсо, ушинтип кызыл менен жазылып, кайсыл жеринде ката экенин көрсөтүп турат. Ошол катага сиз көңүл буруп, аны оңдоп коюшуңуздар керек. Азыр мен оңдодум, кийинки кнопкасын бастым. Көрдүңүз, кийинки жерге мага доступ берди негизи. Эми бул жерде караңыз, сиз каттаган бул жерде номери бар, аты жөнү бар, документ номери бар, туулган жылы бардыгын, бирок аларды сиз бул жерде өзгөртө албайсыз. Азыркы учурда мынакей датасына тийбейсиз, аяктаган датасы бул увольнение боло турган күнү. Аны жазбай эле коюшуңуздар керек, тийбейсиздер. Эң негизгиси бул иш орношуунун түрү. Ал толук күндүк ставкада иштейби, же болбосо толук эмес күндүккө. Ошону сиз паспортто документтеринен текшересиздер, ошондон кийин гана каттайсыз. Балким мисалы толук эмес күн болсо, мен буну толук эмес күн деп белгилеймин. Канча процентте иштейт? Мисалы ал 50% иштейт, жарым ставкада иштейт. Позициясы мисалы бизде ал преподаватель. Анда мен бул жерде преподаватель тандаймын.
Кайсынысын тандайм деген суроолор болот көбүнчө. Сиз катарынан тандап кете бересиздер. Анткени үчүн кийинки каттоодо мурунку тандаган позицияңыз, мурунку тандаган кызматыңыз ал занят болуп калат. Мынакей көрдүңүз, бул жерде мисалы биринчи ортосундагы тандалбай жатат. Анткени үчүн биз буга каттаганбыз мурун. Азыр мынакей бошун тандап жатамын. Ал кара түстө болот, а занятыйлар болсо серый түстө болот. Тандадым, персоналдын түрү. Бул сиздерде штаттык кызматкерби, же болбосо совместительби? Ошого жарашат тандайсыздар. Балким бул 50%-те бизде бирок штаттык кызматкер. Эгерде совместитель болсо анда жарым күндүк дейсиз, же болбосо совмещение дейсиздер. Мынакей штаттык кызматкерди белгилеп кетейли, анан аяктоо кнопкасын басып коесуздар. Аяктоо кнопкасын баскандан кийин гана ал бизде катталат. Мынакей мен каттап жатамын. Персонал ийгиликтүү кошулду деген мага бул жерде сообщение чыгат.